Азыр менде алтынчы жыл, менде матрица алты жок, кантип нарабатывать этем? Негизи алтысы жокторго дагы кыйын экен. Мындай чын жүрөгү менен мындай сүйүнө албайт, чын жүрөгү менен бир нерсени сезе албайт да. Аны кантип нарабатывать этесиз? Кайсыл учурда сиз аябай сүйүнгөнсүз, кайсыл учурда сиз чынында Кудайга ыраазы болгонсуз, кайсыл учурда? Вот ошол эмоцияны эстеп и ошондой эмоцияны чакырганга аракет жасашыңыз керек. Сөзсүз түрдө квашеный капуста жейсиз, көп ыраазычылык айтасыз. Мисалы, менде деле ушундай кыйынчылык учурлар болгондо, прям көзүмдү жумуп, «Мен бактылуумун, мен ыраазымын, мен бактылуумун, мен ыраазымын» деп жөн эле, тупо эле жарым саат, жарым саат кайталап, көзүмдү жумуп алып, жарым саат.